Туугандар, дагы бир ирет ассаламу алейкум. Буюрса, машина болсо, алып келиңиздер, туугандар. Машинелер, буга чейинки видеодо дагы айттым эле, Грандиор сатылды. Буюрса, азыр бул Авенсис дагы сатылат. Бул К5 сатылды. Дагы кайсы? Соренто сатылды. Бул машиненин видеосун жаңы эле көрдүңүздөр болуш керек. Машина жок. Машина издеген элдер көп. Азыр буюрса, мына кезектеги автоунаабыз Санат LF. Бул жерде азыр соодалашып атат, сатарман и аларман. Экөө тең соодалашып атат. Биз кызматты кыла берели, буюрса, буйруган алып кетет. Может, сиздердин бирөөңүздөргө буйруп турат, может, бул жакта азыр отургандар алаттыр. Так, в общем, Hyundai Sonata 2016, 2 объем, заводской газ. Бир эле минус жери. Кааласаңыздар, жасатып аласыздар, кааласаңыздар, ушул боюнча жүрө берсеңиздер дагы болот, туугандар. Мынакей. Так, 2016, 2 объем, заводской газ. Так, пробеги 350нүн тегереги деп атат. Арткы бамперинде гана мондай царапиналары бар, туугандар. Задний плафондо трещинасы бар. Так, калган тегерек чети, оң жак капталы таза экен, туугандар. Мындай анча мынча кемчиликтери бар. Мунун баарын сиздерге көргөзүп коеюн. А то жолукканда машина башкача чыгып калса, дагы мени жаман көрөсүздөр. Ошон үчүн бүт баарын болгон болгондой көргөзүп коюш бул менин милдетим. Полный электропакет, блокировка, разблокировка, электрический күзгү бар. Так, стикер боюнча 2016, текшерсеңиздер болот. Так, домкратный сиденье бул жерде. Бисмилля рахмани рахим. Так, бул жерде мультируль бар, монитор Android. YouTube'да көрсөңүздөр болот кааласаңыздар. Бул жерде кондиционер, эко драйв бар. Кармашка коюлган, туугандар. Бисмилля рахмани рахим. 351 миң экен пробеги. Оригинал пробег, туугандар. Текшерсеңиздер дагы 290 көрсөтөт экен, Кыргызстанга келип где-то ушу 50-60 миң жүрүптүр, туугандар. Панель жактары таза. Эч жеринде тешилген жерлери жок. Подлокотникте мондай кичине кемчилиги бар. Так, азыр эми арткы салондор боюнча дагы бир катар көргөзүп өтөйүн. Эшиктин обшивкалары таза. Так, арткы орундуктар боюнча сиденьяда бир аз мондай жыртылган жери бар. Так, крышка багажник боюнча полностью заводской шовтору, заводской герметик, оң жагы дагы таза, заводской герметикте. Так, арт жагы, казан жагы заводской герметикте, урулган, согулган жери көрүнбөй атат. Запаска, баллон, домкрат бар жогу бар. Капоттун крышкасы калып кетти. А бул ол. Так, эшиктин обшивкалары. Так, азыр мотор жагыны ачып коерум. Мотор жагын дагы биротоло көргөзүп коеюн сиздерге. Так, мотор жагын бир катар жууп тазалап болот, туугандар. Болттору буралган эмес, оң жак крылосу, капоттун крышкасы буралган эмес, лонжерон, чашка, экран жактары таза. Бирок мотору четкий от алып турат, мотору четкий от алып турат. И сол жак болттору да буралбаптыр, туугандар, таза боюнча. И чашкалар дагы таза, бирок мотору жакшы от алып турат. Так, баасы боюнча 9300 сурап атат, дагы сүйлөшүп көрүңүздөр. Бишкек шаарында болот. Бул жакта телефон номерге байланышсаңыздар болот, туугандар.